то телекөрүүчүлөр биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Жогоруда жана аябай көп айтканбыз. Мына ошол учур келди. Демек Куту студиясынын сыйлуу мейманын сиздерге тааныштыралы. Кара суу районуна караштуу Папанайыл өкмөтүнүн Кызыл Тоо айылынын Эргеш Алыкулов мектебинин көркөм өнөрдүн сабак мугалими, ошондой эле райондук балдар чыгармачылык борборунун сүрөт ийриминин жетекчиси эл агартуунун мыктысы Акматов Жапар агайыбыз келип отурган кези. Саламатсызбы агай, кош келиңиз, кутман таңыңыз менен. Кандай келиңиз агай? Жакшы. Жакшы. Эл менен амандашып, саламдашып алыңыз агай. Саламатсыңарбы, кутмандуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн ушул Куттуу студияда, ош студияда келип отурабыз. Ушу жаш буундарга ушу көркөм өнөрдүн сырларын үйрөтүп келе жатабыз. Баракелде агай, Куттуу студиясынан көрүп турса кубанычтабыз. Сизди дагы эми бүгүн мына буйруса биздин студиябызда телекөрүүчүлөрсө көрүп тургандай агайдын тарткан сүрөттөрү баарысы мынакей турган учур. Агай деги эле бул чөйрөгө, бул искусствого аралашканыңызга канча убакыттын жүзү болуп калды? Бул искусство, көркөм сүрөт искусствосуна аралашканыма ушу жаш кезден, ушу бала кезден мектепте окуп жүргөн кезде кызыгып 10-нчу классты бүткөндөн кийин ушу баягы наракта ушу делебен кызга эме болуп турат да, ушу бир сүрөттү окуу жайына барсам деген ушу Рыскөлдөгү Пржевальский, ал кезде Пржевальский, азыркы Каракол шаарындагы ушу пединститутка барып ошол жерде бүтүп, ошол жерде окуп билим алдым. Анан дагы агай, мынакей биздин программабыздын жүрүшүндө ошол жарым саат аралыгында бир сүрөт тартып беришиңиз керек болот да, ошол эмнени тартасыз? Себеп дегенде биз менен маектешкенче тартып берсеңиз болот. Мезгили болуп калбадыбы? Эми ошо кышкы этюдтан кичине бир кыштан бир элес кылып тартып көрсөтүп берем да. Келиңиз агай, анда акырындап баштай бериңиз. Биз болсо ара арада сизге суроолор менен кайрылып турууга аракет кылабыз. Бирок сизге сүйлөгөнчө тарттан кыйынчылык жаралбайт агай. Жаралбайт, жаралбайт. Эми биз эми балдар менен сүйлөшүп отуруп тартабыз да, балдар ошо өзүм ошо райондук балдар чыгармачылык борборунда дагы 20 жетекчи болуп иштейм, ошондо балдар менен чогулуп биргелде тартабыз да. Сүйлөшүп балдар менен эме болуп отуруп тарткан жакшы да. Эми азыр силер менен дагы ушинтип отуруп тарткан аябай мен үчүн жакшы эле кызыктуу болот го деп. Анан дагы агай, мисал үчүн азыркы күндө ушул мына жандуу пейзаждарга, мына мисалы үчүн жалынды ушул картинкаларга колдо тартылган, кол өнөрчүлүк менен тартылган картинкаларга кызыккан инсандардын саны канча? Аябай эле көп. Эми алардын дагы көбү көз өтүп кетти. Раматылык мисалы үчүн бир эле ушу Кыргызстанга эмес, мурдакы союз мезгилине белгилүү болгон Сүймөнкул Чокморов агай менен ушу бирге ушулардын кеп кеңештерин алып ошолор менен бирге жүрдүк. Ал кезде Фрунзе шаары болчу да, азыр эми Бишкек болуп калбадыбы? Ошол анан кийин дагы белгилүү ушул кыргыздын туңгуч сүрөтчүсү биздин Кыргызстан биринчи чыккан ушул Капарайтиевдин өнөрканасында дагы болдук. Ошолордун көп кеңештерин алып ушул эми мурдагы ушул улуу муундун өкүлдөрү менен ушу баарлашып бирге эме болуп калдык да, ошолордун тарбиясын алып дегендей. Алар эми бир эле Кыргызстанга эмес, ал мурдакы СССРдин убагындагы белгилүү сүрөтчүлөр болгон да алар. Ушинтип сүрөт өнөрүнө ушинтип ошолордун аралашып эме болуп калдык. Азыркы мезгилде ушул жаш балдарга өзүмдүн ушул болгон дараметимди, болгон эмемди ушул жаш муундарга үйрөтүп келе жатам мен. Ушундай убакыт деген ушундай экен. Кечээ эле жаш бала элек, мына бүгүн пенсия чыгар алдында турабыз, буюрса. Агай, мисалы үчүн ырчыларда баягы угуу жөндөмү жаш болсо ырдаганга оңой болот дейт да, ал эми сүрөтчү болуш үчүн кайсы жөндөм көбүрөөк талап кылынат? Сүрөтчү болуш үчүн мындай фантазия деп коет да, мындай көргөндө ушул көргөн нерсени ушунчалык көркөмдөп көрүп тартасың да, ушу боекторду бергенде ушул талаадагы талаанын сулуулугун, пейзажды ошого көбүрөөк басым жасайбыз да, талаанын көрүнүшүн канчалык сулуулугуна көңүл бурабыз да. Анан ошого дагы ошого жараша боекторду дагы ошентип берип анан кийин мынау кыргыздын жайлоосу турат бул жерде, ошондой эле боекторду берип ушундай өнөр менен ушинтип келе жатабыз эми. Анан дагы агай, мисалы үчүн бул сүрөтчүлөр дагы кээ бирки сүрөтчүлөр өзү
элестетип тарта берет. Анан кээбирлери болсо бир нерсени карап, ошондон улам тартат да. Сиз кайсы бир түрүнө киресиз? Кайсы түрүнө? Мен эми мындай талага чыгып, тай натурадан жаратылышты көрүп тартканга көбүрөөк зал аткам да. Ошол ай мына картинкалар азыркы тартылып турган. Мен булдагы колдо турган бул көрүлүп, барып тартасызбы ошол жерден? Ооба. Көргөлгө барганда окуучуларды 2019 жылы эл аралык пленердин үйүнө алып бардык да. Пленердин практикага алып барып ошол жерден биргеликте окуучулар менен биргеликте. Демек бул көлдүн өзүн көрүп чагылдырып бергенсиз. Көрүп. Ал эми бул жайлоолор чагай. Жайлоолор да дагы ошо жайлоого барып ошол биздин Папандан ар жакта Кожокелен деген кооз жерлер бар. Жайлоолор бар, ошолорду көрүп барып көрүп тартып. Агай, бир картинаны тартыш үчүн канча убакыт керек болот? Бир картинаны тартыш үчүн убакытыбыз канча деле кетпейт. Бирок агай эми материал бардыгы жетиштүү болсо, бир 4 саатта бир картинаны тартса болот ушундай. Мына ушул даяр картина 4 саатта бүтөт. 4 саат, 5 саатта бир картинаны тартса болот. Анан чоң картиналар бар, аларга убакыт көп кетет, аларга бир 2 күн, 3 күндүк убакыт торотобуз. Анан дагы агай атайын сизге келип мындай картина мындай буйрутма берип кеткендер да боло, мага мындай жаратылышты же болбосо мындай сүрөт тартып бер, үйүмө койгонго деп. Ошондойлор көп азыр. Азыркы убакта эми мына бүт бардык жашоодо азыр европейский деп азыр стиль болуп калбадыбы? Ошондо бир азыр жанагы килем, түш кийиз дегенди илчү да мурунчу. Азыр андайлар билбей калып атасыз, ушундай картиналарды илчү болуп калбадыбы? Азыр современный болуп заман өзгөрүп жашоодагы эме болуп атат. Илгери андай болчу эмес, азыр жакшы адамдардын түшүнүктөрү ушундай түшүнүктүү болгон адамдардын жакшы болуп атат да. Булар эмеге акыркы мезгилде аябай жакшы заказ бергендер көп. Бир картина канча сом эми агай орточо эсеп менен? Бир картина, мына ушул картиналар 3000-5000 чейин бааланат. 3000-5000, андан дагы чоңураак болсо андан жогору 1000 чейин болуп ошол өзүнүн көлөмүнө жараша. Өзгөчө мынакей кесиптеш, менин колумда турган бул картиналар, бул сүрөттөрдү агайдын окуучулары тарткан экен. Агайдын окуучуларынын эмгеги. Агай, адашпасам бул окуучуларыңыз дагы бир нерседен карап тарттыр э? 5-чи класстын окуучулары окшойт э? Ооба. 5-чи класстын окуучулары булар биргеликте, кружокто бирге тартабыз да. Азыркы күндө агай ошол сүрөткө кызыккан окуучулардын саны көп элеби? Аябай эле көп кызыгышат. Себеби ушундай мектепте мурда атайын спец, атайындай эмеси жок мугалимдер көп болгон да. Азыр эми бизде дагы эле ошондой, эми көп мектептерде ушу Папанда 7 мектеп болсо, 7 мектепте ушу бир эле биздин Ал Кулук мектебинде гана ушу өзүн атайын сүрөт ийрим бар. Ийрими бар да. Анан ушу кызыккан окуучулар аябай көп, башка мектептен дагы келишип ушинтип кызыгышып анан агай катышып кетип атышат. Ушундай жакшы. Балдардын сүрөттөрүн тартканда эмнеси менен көбүрөөк баалайсыз агай? Буйруктун берилиши да. Буйруктун берилиши ачык ачык берилет. Кээ бир окуучулар күңүрт берип коюшат дагы, бузуп алышат дагы. Буйрукту канчалык ачык берсе эми жакшы чыгат да сүрөт. Ошо буйрукка дагы көбүрөөк көңүл. Демек агай, бул сүрөт тартып жатканда дагы ошол көбүрөөк буйрук маани бериш керек экен да. Буйрук канчалык деңгээлде жакшы чыкса ошондо сүрөт дагы жакшы чыгат да. Алып коесуз беспи? Анан агай ушул тапта мына ушул сүрөт боюнча сурагым келип атат да. Баягы сүрөтчүлөрдү сиз айткандай, кээ бирде түс бериш керек болот, кээде жөн эле кара карандаш менен эле сүрөт. Риснок деп коет аны. Кара карандаш. Айырмасы эмнеде агай ушулардын? Бирок риснокун эмеси техникасы бир аз кыйыныраак да. Таталбоо. Таталыраак болот. Риснок деп коет атай. Штрих менен тартылат да, ар бир карандаштын чиймелери билинип туруш керек. Жөн эле шыбап эле боебой. Ар бир карандаштын чиймелери билинип туруш керек. Штрих деп коет, бул аябай мына живописке караганда бир аз таталыраак риснок. Ошо риснок. Сиз да өзүңүз эле ушундай тартасызбы? Ооба, риснок менен, карандаш менен, гуаш менен ушундай. Анан дагы агай, портрет боюнча дагы суроо бергим келип атат. Ошол портрет дагы тарта берсеңиз керек. Портрет дагы, ооба. Буйрук буйрутма болсо. Бирок портретке канча убакыт керек? Портретке көп убакыт кетет.
Портретке эми ал адамдын характерин бериш керек да. Адамдын характерин бербесе адам окшой калат да өзүн. Ушунчалык убакытта дагы көбүрөөк талап кылат. Бул эми портретке. Ошон үчүн портреттин эмеси бираз басыроорак болот. Анда агайдын азыркы тартып жаткан кыштын элеси кайсы канчанчы бөлүгүнө келип калды агай? Бизге аябай кызыктуу болот бул тарапта. Азыр ушул кышты карды жазып атам ушу. Кар аппак кар болуп анан халас азыр жайын жакындап калды. Өзгөчө бизге эфирден сырткарыда агай айтып калды эле, мен силерге ошол тартып жаткан сүрөтүмдү көрсөтпөймүн эфир бүтөргө жакын, анан бүткөндөн кийин көрөсүңөр деп ошол биз дагы аябай кызыгып жаткан учурубуз. Анан дагы агай, бул сүрөт тартып жатканда, бул портреттер тартып жатканда өзгөчө портрет болобу, айтор мындай жаратылыш тартабы, булардын өзгөчө сүрөт тарткан кагазы материалдан болот экен, э? Айырмаланып. А3 деген форматта болот да, окуучулардыкы. Анан кийин бул май боек менен азырынча окуучуларга мүмкүн эмес. Кийин алар жогорку окуу жайына барганда 3-чү курстан баштап анан атайын май боек уруксат берет да. Ага чейин. Ага чейин бул гуаш же суу боегу мына ошондор менен тартылат. Себеби май боеку мына техникасы аябай татаалыраак. Анан дагы агай, бул май боек менен тартылган сүрөттөр ошондо көп жылдарга чейин. Көп жылдарга чыдайт да. Бул эчтеке болбойт. Бул эми күйүлө кетпесе эчтеке болбойт. Эчинде. Ушунчалык. Май боек краска канча убакытка сакталат? Булар эми только кагазга гана иштеле турган эмелер да, суу боегу. Булар эми убактылуу гана. Эми сактаса болот, программкага салып, жакшы анан эме кылып туруп сактап алса болот. Бирок көпкө буторуп кетет, мындай саргайып дагы кетет да кагаз эмесиндечи. Анан мына май боекто сатылган сүрөттөр өтө жакшы. Мешни болуп. Анан дагы агай, сиз үчүн мындай эң кыйын кандай сүрөт тартыш кыйын? Эми ар бир жумуштун өзүнүн кыйынчылыгы болот. Болот, болот, сөзсүз. Сөз болот. Эми биз үчүн татаал сүрөттөр атайын улуу шедеврлердин сүрөттөрү татаал да, аларды биз эми көчүрүп дагы сата албайбыз. Себеби мисалы үчүн мынау бир эле орустун Иванов деген сүрөтчүсү болгон да, ошол бир картинаны Иисустун элге кайтып келиши деген картинаны 20 жыл тарткан да. Аябай көп. Ошол азыр Москвада Третьяков галереясында иленип турат. Ушундай сүрөттөрдү чындыгында жаратыш аябай чындыгында кыйын. Анан улуу орус сүрөтчү Шишкин деген болгон, бул деген чыныгы бул токойду тартат да. Ушул токойдогу бир карагайдын бутагы жакпай калса дагы чыгып туруп кыя чага туруп жакпай калып ушуну тарткан. Шедеврлер болгон. Булар да ар эми бир келип бир жаралат да мындай нерселер. Ушундай сүрөтчүлөр болгон, бизде дагы бар. Өзүңүздүн сүрөттөрүңүздүн тарткансын эң көп убакытты канча убакыт коротконсуз бир сүрөт үчүн? Бир сүрөткө эми кээде бир баштап коюп башка жумушка чыгып кетет, анан дагы бир жерине келип дагы тартып коюп дагы бир жума убакытка созулуп калат да. Эми аракет кыласың да, баштап алгандан кийин тезирээк бүтсөм депчи. Агай, өзүңүздүн ошол балдарыңыздан дагы сиздин жолуңузду жолдоп ушул сүрөткө, искусствого кызыккандар барбы? Бар. Менин уулум, чоң уулум ушуга кызыгып, бирок тартат, бирок окубай калды да. Бирок азыр кадимкидей тартып боеп эме алып калды. Бирок мына атайын окуу жайына эме ала албай калды, ошол жери бар. Анан өзүмдүн жолумду жолдоп азыр сүрөттү жакшы аңгарып турат. Жакшы. Агай, бул кесипти тандап мына ушул сүрөтчүлүктү тандаганыңызга өкүнбөйсүзбү? Себеп дегенде мынакей 32 жылдан бери да ушул жумуш менен алек экенсиз. Ооба. Эми бул 10 жыл ал кезде совхоз колхоздордун убагы мезгилинде ал жерде эме болгон да, художник оформитель керек болгон да колхоз совхоздорго. Ошол жердеги баягы биздин совхоз кой чарба совхоз болгондуктан аябай короолор көп болгон. Ар бир короого лозунг илиш керек, чабандардын милдеттенмелери, чабандардын социалисттик милдеттенмелери илиш керек да. Ошого художник оформитель болуп 10 жыл иштедим. Анан совет аркагандан кийин бүт калка совхоздор жоюлуп кеткенден кийин анан мектепке өтүшкө туура келди. Ошондон анан 90-жылдан бери ушул билим берүү тармагында эмгектенип келе жатам. Ошондон бери уже 30 жылдан ашык убакыт болуп калды. 40 жылга жакындап калыптыр, э? Ушундай болуп калды. Жалпы эми ушундай болуп калды. Ушундай ушинтип жаш муундарга азыр ушул
көркөм өнөрдүн сырларын ачып берип иштеп келе жатабыз. Эми биздин райондук балдар чыгармачылык борборунун да аябай жакшы шарттар бар. Ошо директорубуз Максим Лисаковна да аябай жакшы чыгармачылык менен иштеген инсан. Ошонун эмесинде азыр иштеп атабыз. Агай, окуучуларыңыз атайын ушул сүрөт боюнча конкурстарда уюштурулса керек, катышса керек. Конкурстарга республикалык, областтык конкурстар болуп жатат да. 2019 жылы Ысык Көл балдардын көзү менен деген атайын конкурска алып барып келдим окуучуларды. Ысык Көлгө. Эки окуучу жакшы илтерге, бири министрдин грамотасы, бири сертификат алып жакшы илтер менен кайттык. Жакшы. Ушундай конкурстарга, республикалык конкурстар болуп турат. Областтык, райондук конкурс дайыма болуп турат. Ушундай окуучулар таланттуу эми бул эми ушундай кызыккан окуучулар аябай. Бул эми талант, 1% талант, 99% аракет керек да. Ошон үчүн көркөмчүлүк өнөрүнө аябай кызыккандар көп. Анан агай өзүңүздүн тарткан сүрөттөрүңүздүн арасынан эң баалуу болуп, эң кымбатка бааланган сүрөттү сурагым келип атат да. Канча сомго? Эми бул биз үчүн кызык да. Ооба. Эми ошол жана айтпадымбы, көлөмдө жаша деп. Мындай размерде тартып бересиң деп өздөрү заказ кылып буйрутма берип кетишет. Анан ошого жараша бааланат, көлөмүнө жараша. Агай, мисалы үчүн мынакей биздин азыр мына студиябызда мындай чоң турат, ошончо деңгээлде чоң сүрөт тарткансызбы? Мындай үй менен бир тең болгон даражада. Эмнеге? Дубалдарга. Дубалдарга тартылган. Тартылган бул жагы 5 метр, бул жагы 2 метр, 3 метр деген роспись деп коет, ошо дубалга тартылат да. Андай болгон. А дубалга да сүрөт тартып бересиз? Дубалга да. Ошондой болгон. Ошондой болгон. Ахмет, суроом жууну аягына чарба койдуңуз. Айтпай атпайбы агай? Агай да рекордтук баа канча болду экен деп аябай кызык эле да. Картиналардынбы? Эң жогорку рекорд. Сыр болду. Сыр эмес, эми бул эми болуп эле турмушта мындай нерсе болот эмеспи? Бир 12 000 ге чейин заказ болуп буйрутмаларды. Эми айыл жергесинде көп эле немени күтө бербейт да. Шаар азыр эми заман эме болду, өзгөрдү, азыр эми шаар жеринде бир эме кылса болот. Агай, сиз бул сүрөттөрүңүздү тарткандан кийин шаарга алып келип атайын ушундай картиналар саткан дүкөндөргө алып келесизби? Биз эми жок, ушул айылдан эле. Биз эми элет жеринде эме болуп калбадыкпы? Элет жеринде өсө, ушул жерде менин турмуш менен ошол жакта алек болуп шаарга, бул жерде эми атайын салондор бар, ал жерге алып келсе болот, бирок ошо айылдан эле. Ошол жакта деле сатып алып? Ооба, ошол жерде эле буйрутма берип, ошол жерден эле алып кетип атышат азыр. Эми азыр эми адамдар бир аз түшүнүп калышты бул картинанын эмесинечи. Үйлөрүн ээлеп мурда андай болбочу да, жөн эле килемдерди тагып, түш кийимдерди тагып койчу да, билесиңер, көрсөңөр дагы эле. Ошентип азыр эми жакшы, бирок агай, мисалы үчүн ушул эле сүрөттү да бир өзгөчө тарткандар дагы бар да. Мисалы үчүн кээ бирөөлөр ошо 3D вариантта тарткандар бар. Ошол менен катар жогорунда эфирден сырткарыда айтып калдык элек, ушу мык менен өзгөчө айтор ар кандай бөлүктөргө бөлүнүп кетет да. Технологиясы. Сизде ушул боек менен эле, калем менен эле тартуу жөндөмү барбы же башкачалары да барбы? Ушул эле азыр эми гуаш, суу боегу, анан май боегу, анан акриловый краска деген чыккан азыр эми, ал дагы ошол акриловый краска менен дагы иштейбиз. Анан жанагындай технологиялар менде азырынча жок. Эми биз эми союзда калыптанып калдык да. Азыр технологиялар өнүп кетпеди, ушунчалык өнүгүп ар кандай технологиялар менен иштеп атышпайбы азыр? Биз эми мына бул союздун мезгилинде калыптанып калган экенбиз, ушу май боегуна көбүрөөк басым жасайбыз да. Сизге ыңгайлуураак көбүрөөк? Май боек эми бул Кытайдын май боегу эмес, мына атайын Россиядан чыккан май боектор атайын сапаттуу болот да. Ошо менен көбүрөөк иштейбиз. Ошондой менен сапаттуу краска эме чыгат, картиналар дагы аябай жакшы чыгат да, сапаттуу болуп. Көпкө эме болушат, чыдайт. Кытайдыкы, алардыкы эми анаке жакындап калды. Сүрөтүңүз канча пайыз аяктап калды агай? Башты 70-80% аяктап калды. Агай, сиздер тарапта аябай
Kar көп болса керек, э? Кар көп. Себептен де бул жака келип эле айтпадыңыз ба? Ой, ошто кар жок экен. Кар жок экен. Ой, бизде кар көп папанда. Тоода эмне сонда тоолу. Дагы бир шарга түшсөңүз, бала келиңизчи дагы. Бала, портто кетип турар. Бизге жаганда беребиз кайра. Анан агай ушул сүрөт тартып көп жылдан бери ушул чатта жүргөндөн кийин мен сиздин үйүңүзгө да кызыгып отам да. Үйүңүздө деле өзү алдынча мындай дубалдар үчүн атайын сүрөт түшүргөнсүзбү? Ал кезде союз мезгилинде патологдорго көбүрөөк күл эме алдырчу да адамдар. Ошондойлор, ошондой үйлөр бар да азыр. Биз ошо хросписттер патологко күл салып өзүңүз тартасыз. Ошол атай заказ буйрутма беришет да. Мен мына үйүмө мынандай салып берем. Азыр ошол нэмелер турат ушул мезгилге чейин. Өзүңүздүн үйүңүздө дагы барбы? Ий, бар. Бар. Анан ошол айылдагы үйлөрдө бар да. Азыр көрүп алып ушинтип. Баягында жашыл анан кызыл түстө боёлуп чыга турчу. Арандай баягы патологтор сонун орнаменттерди тарткан нэмелерди азыр көрүп алып таң калам да. Өзүңүздүн картиналарыңыз да үйүңүздү илинип турабы? Турат. Илинмесе болбой калбайбы өзүбүздүн эмебизде. Агай, мисалы үчүн эми тээ илгери жаштык кезиңизде тарткан сүрөттөрүңүз азыркы күнгө чейин сакталганбы, сакталган эмеспи? Жаштык кездеги сүрөттөр сакталган эмес. Мындай себеп дегенде мындай барактарга да тартылат да. Ооба. Алар эми болбой калды, ошол мектеп кезиндеки баягы мектепте окуп жүргөндөкү дептерлер сакталууда. Менде биринчи класста, экинчи, үчүнчү класста азыр көрүп алып таң калам. Ал кезде шарика урушка менен жазчу эмеспиз да. Ооба. Первый чернила да койчу ошо менен жазып азыр ушу биринчи класстагы дептерлериме көрүп алып таң калам ушунчалык баягы жазып азыр андай эч ким өз кабинетинде коюп койгом да келген меймандар келип көрүп таң калышат муну кандай жазгансыз эмне менен жазылган чернила тияч элек деп койчу эле эми силер аны көрбөй калдыңар биз ушинтип ошол сакталуу ошол Агай аттуу телекөрүүчүлөр, биз болсо көрсөтүүбүздү дал ушул эле жерден уланталы. Агай өзүнүн сүрөтү да буйруса, мынакей бир топ жыйынтыкталуу алдында турат. Агай, 90% келип калды окшойт, э? Келдик, кааласа. Бизге аябай кызыктуу болуп атат бул тараптан турганыбызга. Кандай болуп кетти, кайсыл жерге келип кетти деп. Анткени телекөрүүчүлөрүбүз бул сүрөт боюнча көрүп эле турса керек, э? Ооба. Өзгөчө агай бул кыш мезгилин чагылдыруудагы бир искусство болсо керек. Бул өзүнчө бир ар бир мезгилдин өзүнүн буяктары болот да жаздын жайдын күздүн айрыкча буяктары болот ошол буяктарды өзүндөй кылдырып бериш керек дагы анан ошол мезгил чыгат да өзүнүн буяктары мененчи антип буюрса биздин аягына келип чыгып калды сүрөтүбүз дагы мынакей кышкы этюд деп антип кыш мезгилиндеки кышты чагылдырып койдук Бүттүңүзбү агай? Буюрса. Келиңизчи агай, көрөлүчү биз дагы. Бизге аябай кызыктуу болуп атат. Мынакей. Аябай сонун. Бул кыш мезгили азыркы учурдагы, демек, арыктын боюнда турган дарактарды көрүүгө болот экен. Агай, бул жер бар жерби же жөн эле фантазия? Бул мындай өздүн ойдон чыккан фантазия да. Кыш мезгилинде ушул кыргыздын аркы токойлору, арткы пландагы карагайлар, бадалдар анан бул жерде эки кайыңдын суунун жээгинде өсүп турган ушу кышкы этюдтун бир эле элеси көрүнүш. Бул көк болуп турганы бул муз окшойт, э? Ооба, муз аралашкан суу. Суу азыр эми кыш мезгил. 15 мүнөт аралыгында тартылган сүрөт. Саламатсыз. Анан агай ушул сүрөттү тартуу үчүн сизге кайсы каражаттар керек болду? Кайсы түстөр көбүрөөк колдонулат кыш мезгилинде? Кыш мезгилинде көк буяктар көбүрөөк колдонулат. Көк буяктар. Себеби кыштын өзүнүн түсү ошондой да. Эми аппак болуп калган кезде дагы анчейин болбой калат. Себеби көк түскө көбүрөөк аралашат да. Ошон үчүн кыштын образын бериш керек да. Кыш мезгили экен. Ал эми жаз мезгили келгенде көбүрөөк жашыл. Күз мезгилине келгенде сары светтер ушундай. Өзүнүн түстөрү бар. Ар бир мезгилдин өзүнүн түсү бар. Ушинтип балдар менен балдар дагы ар мезгилде ушу өздөрүн кызыгып калышат агай сыртка чыгып ачык асман алдында сүрөт тартайлы депчи ошондой жакшы аябай жакшы болот ачык асман астында чыгып талаага чыгып тарткан мезгил аябай жагат окшуларга ушинтип канча убакыт агай бир
сүрөт тартып турасыз? Тартпай калдым дегенде. Күндө. Күндө даярданам. Себеби демалыш күндөрү. Ошол мектепте кружоктон тышкарда сабагым бар да. Ал окуларга дагы даярдым. Сүрөт тартып, сүрөт тартыш керек. Анан кружоктукуларга дагы сүрөт тартыш керек. Кинтип тин байлашып тартып турасыз. Ушундай аракеттенип, окуучуларга ушул искусствону ушу жакшы жеткирсем, искусствону ушу бир жолуна салып койсом, бир нукка салып койсом деген ушу аракет да ушу. Биз көп окуш, мектепте аябай окуучулар көп ушундай дала кылган. Бирок ошолорго кичине аз маз ушу эме болсо, багыт болсо, ушуларды алып кетет да. Ага айылдан мисалы үчүн ар бир кесипте өзгөчө жактырган жактары бар да. Сизге бул искусствонун айрыкча сүрөт жааты эмнеси менен сизди арбады жана эмнеси менен сизди кармады? Бул сүрөт жаатында, бул көркөм сүрөт искусствосунда бизде папанда белгилүү бир сүрөтчү болгон да, Рапшан Рыспаев деген биздин агаларыбыз. Ошол биз анда жаш кез болчубуз, Москвада окуган да. Москвада жүрүп, ошонун кергөн кийимдерин көрүп, ушундай таңырчубуз да. Таң калчубуз да. Ал кезде сүрөтчүлөрдө гана, анан геологдор гана мурут койчу да, сакал мурут койчу. Азыр эми жаш балдардын баары эле сакал болуп бүтпөдү. Ушу Москвада окуйт экен, ушул акабыз деп ошонун аркасында көбүрөөк жүрүп, ошол Рашан аканын таасири көбүрөөк болуп калды окшойт. Ошо Москвадан бүтүрүп келип, азыр ошо өзү чыгармачылык менен иштеп жатат. Монументалист Москвадагы Сурихов атындагы көркөм академияны бүткөн. Ошол көп эме берип калды бизге таасир. Ошонун артынан ушул Рашан ака Рыспаев. Ошол менин устатым десем дагы жаңылышпайм да. Жакшы иштеп атат азыр ушу сүрөт жаатында көркөм искусство. Чоң рахмат агай. Мынакей сиз менен буюрса 35 мүнөт маек кылдык. Мынакей 35 мүнөт аралыгында сиздин ушул чыгармачылыгыңыз тууралуу кененирээк болсо дагы маалымат ала алдык. Эми болсо сизге эркин микрофон. Рахмат силерге дагы ушул Оштун жамаатына баардыгыңарга ушу. Силер дагы ушундай чыгармачылык менен дайыма иштей бергиле. Ишиңерге ийгилик. Дайыма ушундай искусствону көбүрөөк көбүрөөк чагылдырып турсаңар биз көбүрөөк көрөбүз да. Ошо себеби биздин эмебиз ушул дала кылганыбыз ушул көркөм сүрөт искусствосу да. Эми рахмат силерге ушул көркөм искусствону ушу чагылдырып мындан мурун дагы бир болду беле болбоду беле бир биздин жетекчи бактыгүл Туратов Исаковна келип биздин студиябызга келген да. Ушундай нерселерди көбүрөөк чагылдырып турсаңар жакшы болот. Силердин студияңарга ушу кут береке берсин, ишиңерге ийгилик. Дайыма сиңерде чыгармачылык. Чоң рахмат агай. Ийгилик каалайбыз. Калемиңиздер дагы да курчуй берсин деп калабыз. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз. Алдыда Зайыр Бекжуманалиев даярдаган замандын агымына ылайыктуу технологиялар менен тааныштырат. Андан соң сиздер менен кайрадан жолугабыз.